Бүгүнкү темабыз «Сүйүктүү Кыргызстаным» деген темада тарбиялык саат өтөбүз, балдар. Кыргызстан — Евразия материгиндеги кичинекей өлкө, өз алдынча эгемендүү мамлекет болгон, баарыбыз билебиз. Анда сегиз область бар, желек, герб кабыл алынган. Кыргызстандын сыймыктанган байыркы ата бабаларыбыздан калган улуттук кийимдер, буюмдар улуттук. Андан сырткары кыргыз үй, эң негизгиси тамак аштарыбыз, улуттук аспаптарыбыз бүгүнгө чейин мурас болуп келатат. Эң негизгиси биздин жашаган жерибиз, бийик тоолор, суулар, шаркыратмалар. Бүгүнкү күнгө чейин биз эмне кылып келатабыз? Сыймыктанып келатабыз. Мына ушул мекен жөнүндө кичинекей ыр айтып кетейин. Мен сыймыктанам атабыз Манас эр менен, ак калпактуу тоо менен, ажайып кооз жер менен, суйкайган сулуу кол менен, баа жетпес каада салт менен. Сыймыктанып келебиз көп улуттуу эл менен. Мына ушул ырды уккандан кийин ар бирибиздин жүрөгүбүздө мекен жөнүндө жакшы нерсе пайда болду деген ойдомун. Элибизди, жерибизди коргош ар бирибиздин милдетибиз, балдар. Кыргызстанымды, кыргыз элимди коргоо милдетибиз болуп эсептелет. Мен силерге ишенем, эл үчүн, жер үчүн өзүңөрдүн салымыңарды кошуп кетесиңер деп. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат, саламатта калгыла.